Лоток кайсы жакка кетет? Лоток көп болсо, бул жака кетет да. Плюс минус мына могу жер. Плюс минус бул тарапта. Тротуар чети менен, тротуар чети менен арагында. Биз бүгүн ушинтип кылабыз. Вот сюда его сдвинуть. И могу жерге как раз. 3,5. Когда более или менее. Но опять же, могу столбаларга илинип атабыз да. Не, столбаларды ладно. Да, там, ну их Алабыз. придвинем, там эч зыян жок. Столба каяка отуруп калабы? Зеленый зонага, белки могунун жанына отуруп коебуз. Жашыл зона. Белки бур менен кемешет. Все басат. Даже траву не испачкает. Газон. Нар жагы тоже, да? Тоже. Жеңиш алмаш тоже. Турат го, ошону ошол жака жылдырып калганбыз да, ушул жерде турат да. Ошол линияны ар жака жылдырып калганбыз. Ооба. Почти 10 метр экен. Бул до конца кошсо болот, ушунучу. Жок, өзү некрасиво болуп калат. Моундай болуп калат. А бул 3,5? 3,5 жылыш керек вместе с полосой безопасности. 30 сантиметр бордюрга, 1 метр лоток, ошондо 4,5 метр. Зеленый зона. Ну, зеленый зона калат да между лотком этиги, тротуаром. Ооба, зеленый зона сөзсүз керек. Да. Все хорошо, бу жерде проблема жок экен. Да. Мына жака өтөлү. Жол бияка чейин кирип калат да. Ооба. Бияка чейин болуп калат. Анан 30 сантиметр бордюр болуп калат. Тут плюс минус лоток отургузса болот да. Мынтип моундай Б2 койбой эле, Б2 2. Бул жерде не страшно экен. Бул жерде анча деле эмес. Мону акырын анча чыгарып коебуз. Сөз лоток жылып атат. Насколько? Где-то вот. Это не страшно. Не страшно. Просто берки тарапта коммуникация да бар да, канализация, водопровод жол чети менен кетип атат да. Биз турган жерчи Нирванадан баштап. Бербейсиз, баба, бүтсүн. Азандан берейин. Бериң. Ак жашаганыма 30 жыл болуп атат. Амин. Басканга эмес, дем алганга жер жок болчу. Амин. Кудай өмүрүмү берсин. Амин. Мен да 40 жылдан ашык главврач болгон кишимин. Амин. 80ге жакындап. Амин. Кудай ден соолугуңду берип, ишиңе ийгилик. Амин. Төбөрөгүңдөгүлөр баары ушу сага жардам берип, каалаган максатыңа жет. Амин. Амин. Аллаху акбар. Ооба, Кудай кааласа, мындан да кооз болот. Мындан да кооз болот. Могу айтам. Опоралар полный жылат экен да, а? Опора жылат, тигилер жылат, мейли. Мейли. Ошондо бу жерде минимальный потеря экен, а? Абсолютно минимально эки жактан кылабыз. Ооба. Минимальный экен потерячы. Я. Ооба, бу жерге бизге как воздух керек бул жерчи. Как воздух керек. Эгер столбаларды освещение жылдырсак, башка бир столбаларды койдурсак. Ооба. Кийин ар жагын деле оңдойбуз. Мына бактарды кыйбай, минимальный кете берсин ар жака чейинчи. Нар жактан эме, решетка коебуз дагы. Ушу до конца кетсин эми, уже не то болуп кара. Эдик, здесь нам не мешает. Здесь прям хорошо. Мына бул тарапка туруп калабыз. Берки жол болсо, труба салып эле бүт үстүнөн жасап коебуз. Все, болду. Эме столбаларды. Да, только столб. Бул жерде вираж болот. Ооба. Бу жерде вообще проблема жок, а? Мондай кошуп эле карабайчы келе болот. Вираждан кетип калабыз. Вираж. Вираж батпаса, беттикке жылдырып коебуз. Заново оңдоп коебуз. Болду. Бүт ошо менен бияк кошулат. Ол жак менен бүтөт. Все, болду. Я кетти. Все, брат. Отлично, отлично, отлично. Вообще шикарно. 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 Кандай уулум? Болот, уулум. Все, чоң рахмат. Болду, уулум. Вообще шикарно. Вообще шикарно. Болду. Вообще шикарно. И мондай бирден бирден кетсек, эл катары бизге, элге эч кандай жакшылыктан башка зыян жок. Бул тарапка эки Всё. 7-9 метр кирип кетебиз. Ооба. Все шикарно, шикарно. Вообще, все болды, түшүндүм. Значит, Эмени, Сооронбек Калматович, ак жол. Ак жол. Рес. Бул жерде эменики да бар экен, горсветтики да бар экен. Да бар. А. Значит, сен дагы эме ОЗПга даярданбайсың эми, оны бир дагы бир күчөнү, бир чыгыны жасап бер. Макулбу? Азыр эмени, Замирбек Баевич, жасайлы. Как воздух керек. Как воздух. Кудай кааласа, жолду расширение кылсак да, ушу круговойдон баштап эмеге алып барып алсак, Вокзалга. Жок, наракка чейин кетет да биздики. А, берки Манаскөйгө. Ооба. Касымбеков. Азыр эми автовокзалга барабыз, дальше уже расширение болуп атат да. Ошондо кичине отрезок калып калат. Канча? 3 километр. Жок, 3 эмес, мост эле калат да, нар жак уже даяр. 1 километр. Ооба, мост эле калат. А, берки круговой вокзалдан берки Манаскөйгө. Ооба, нарак расширение болгон. Бизде жанагы Лөлү мааладан эле көпүрөнү эле расширение кылабыз, болду, так даяр. Азыр тротуар. Шестиполосный болуп калат ошондо. Кудай кааласа. Общий. Ооба. Все, договорились тогда. Все, договорились. Все, анда эме, Сооронбек Калматович, ак жол. Эме, горсвет. Ош пестен, А. Ош пестен күчүн алабыз багы. Все, давайте, анда эметели. Жылдырып берели. Тем быстрее вам, тем лучше, да? Конечно. Ооба, все. Бир сыйра карагыла, чтобы кийин двойной иш болгондой болбой. Булар менен макулдашкыла, Сооронбек Жерин Калматович. көрсөтүп берсе, жерин. Ооба. Бир жолу ушул жерден баштап до конца шестиполосный болуп калат да. Алты тилке болот, вообще проблема жок болот да. Пробка да жок болот, ойноп күлүп уже машиналар жыргап калат. Хорошо? Сүйлөштүк. Так, тапшырма ясно болду да сизге. Жанагы тапшырманын баарын жазып алдыңыздар. Жазып алдым. Все, давай работаем тогда. Кана, Жаныбек аке, Жаныбек. кана бир бата, амин. Кыргызстаныбыздан дөөлөт кетпесин. Амин. Ар дайым ушул шаарыбызды өнүгө берсин, иш жасаган Амин. ийгиликтер. Аллах. Все болду.